Президент Садыр Жапаров 29 май куралдуу күчтөрдүн күнү менен куттуктады. Анын айтымында 1992 жылы улуттук армияны түзүү чечимин кабыл алуу менен эгемен Кыргызстанды коргоо боюнча жаңы институт пайда болуп, ага республиканын аскердик коопсуздугун жана аймактык бүтүндүгүн сактоо жоопкерчилиги жүктөлгөн. Биздин куралдуу күчтөрүбүздүн күч жүрмөн жетишкендигинин улуттук сыноосу 1999 жана 2000-ci жылдардагы эл аралык террорчулардын согушкерлери мекенибизге бастырып кирген Баткен окуясы болду. Ошол жылдары дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрү каршы күрөшүп жаткан эл аралык терроризмге биринчилерден болуп биздин өлкө дуушар болгон. Баткен окуясындагы терроризмге каршы туруудагы тажрыйбабыз биздин өлкөнүн дүйнөлүк антитеррордук коалициянын ишмердигине чоң салым болуп калды. Өлкөбүздө болгон окуяларда Кыргызстандын аскер кызматчылары мамлекеттин аймактык бүтүндүгүнө жасалган ар кандай аракеттерди жана кол салууларды толук менен жок кылууга даяр экендигин көрсөттү деген мамлекет башчы. Ошондой эле учурда армияны заманбап курал жарак менен камсыздоого жоокерлерди социалдык колдоого жана жогорку деңгээлдеги кесипкөй аскер кызматчыларынын социалдык статусун коомдун ичиндеги кадыр баркын көтөрүү зарылдыгын белгиледи. Албетте мунун баары казынанын каржысынын өсүшүнө алып келет. Бирок биз өлкөбүздүн аскердик коопсуздугун камсыздоо маселесинде үнөмдөө болбой тургандыгын жакшы түшүнөбүз деген мамлекет башчы. Соңунда өлкө башчы мекенди коргоо чыныгы жигиттен сыймыгы жана милдет экендигин айтып, жалпы аскер кызматкерлерине талыкпаган эмгеги үчүн ыраазычылыгын билдирген. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан 27 майда ИИМдин ички чалгындоо кызматы менен биргеликте 300 000 сом өлчөмүндө пара талап кылуу фактысы боюнча Бишкектин Октябрь райондук милициясынын ыкчам кызматкери кармалды. Тергөөнүн жыйынтыгында аталган кызматкер кылмыш жоопкерчилигине тартуу коркунучу менен жарандардын акча талап кылууга тиешеси бар экендиги аныкталган. Бул факты боюнча буга чейин УКМК тарабынан ички иштер органдарынын ушул эле бөлүмүнүн 2 ыкчам кызматкери кармалган. Кармалган жаран учурда УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кечээ УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Баткенге болгон жумушчу сапарында чек арачыларга 32 батырдын ачкычын тапшырды. Анда маалыматка ылайык УКМК төрагасы 7 аскер бөлүгүнө күч жүрмөн туу тапшырып, номер 20-22 аскер бөлүгүнө курулган жаңы штаб казарманы, бөрү атайын багыттагы отряды үчүн курулган имаратты көрүп чыккан. Ташиев өткөн жылы аталган аскер бөлүккө жакын жайгашкан чек арачыларга 48 батыр тапшырган. Быйыл дагы 32 батырдын ачкычын тапшырды. Дагы 60 батырлуу көп кабаттуу үйдүн курулушу жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле учкучсуз учуучу аппараттардын иштөө режимин көрүп, чек арачыларга унааларды тапшырган. Эскерте кетсек, 28 майда чек ара кызматынын түзүлгөндүгүнүн 25 жылдык мааракеси белгиленди. Атайын кызмат учурда УКМКнын карамагында. Жерди пайдаланууну көзөмөлдөө башкармалыгы тарабынан Ататүрк сейил багынын чыгыш тарабындагы объектилер алынууда. Бул тууралуу мэриядан маалымдашты. 86 метр тосмо, 14 метр узундуктагы чатыр алынат. Мындан тышкары 104 бир дарегинде 4 кабаттуу үйдүн айланасындагы муниципалдык аймакка тиешелүү уруксат документтери жок орнотулган тосмону жашоочулар өздөрү алып жатышат. Урматтуу шаар тургундары жана ишкерлер, жерди пайдаланууну көзөмөлдөө башкармалыгы тарабынан уруксат берилбеген курулуштарды аныктоо боюнча рейдтер жүргүзүлүп жатат. Жерди пайдалануу жана курулуш эрежелерин сактоону суранабыз. Болбосо мыйзамга ылайык чаралар көрүлөт деп жазылат маалыматта. Ошондой эле бүгүнкү күндө Бишкек мэриясынын кызматтары сотко 41 доо арыз менен кайрылышкандыгын кошумчалашты.